Бул жолдун белгиси турганда акырын өтүш керек. Бул жер мектеп, окуучулар өтөт. Байке, 40 белгиси турган жерден эмнеге катып өтүп кеттиңиз? Бул жерден кичине балдар чыгып чыгарын билбейсизби? Жашыл өчүп күйүп жатканда солго кайрыла турган машиналарга жол бошотуңуз. Сиз катып айдап өтпөңүз. Жол эрежесин буздуңуз. Жолдон буюл паятып балдайт өткөргөн жоксуз. Алар кичине да, сиз аларды күтүшүңүз керек. Жемне пешеходду өткөрбөйсүзбү? Айге! Жолдун четине машинени токтотуп, силер баарынан жолто болдуңуз. Светофордон токтоондо жол чийинден өтпөңүзчү. Биз машиналардан аралап өтүп тажадык.